Бұл жылы Баткен шарындағы үш көчегі асфальт төшеу пландалған, анын екөзі бүт көрілді. Исқақ Разақов көчесінің екі жыл мұрда асфальт албай қалып кеткен бір шақырымы жана шардың чет жағындағы 60 жылды көчесінің 700 метр аралығына асфальт басылды. Бирок шардың борборды көчесі олғы Мұрат Салиховқа келгенде еш тоқтоп қалды. Негізінен республикалық мемлекеттік бюджеттен қаржылаудан болғаны 30 миллиондық іс шара болса, 5 миллион ақша бөлінгенде бүгінгі күнде ошол ақшаға ошо екі көчөнүн эмеси бүттү да. Азырынча калган акча качан которулары анык эмес, анын үстүнө күз ортолук суук да жакын. Ошол себептүү быйыл Салихов көчөсүнө асфальт төшөлбөй калып кетеби деген күмөндөр бар. Мынтип тынчсызданган Баткен шаарынын тургундары автоунаа кыймылы үзүлбөгөн борбордук көчө биринчилерден болуп бүткөрүлсө болмок дешет. Сиздер көрүп турган жол бул Баткен шаарынын борбордук көчөлөрдүн бири болгон Мурат Салихов көчөсү. Бул жерден күнүнө миңге чукул автоунаа өтүп турат. Ал эми базар күндөрү алардын саны эки эсеге артат. Жол акыркы 10 жылдан бери ремонттолбогондуктан айдоочуларды абдан жүдөтөт. Мындан улам 2015 жылы бул жака асфальт төшөө пландалган. Бирок 2 жыл өтсө дагы эч кандай иш жүргөн жок. Башка бир аркы жактарда бир болбогон эле бир көчөлөрдү асфальт кылып коюшуп атыптыр. Алар бир главный жол эмес, ал кечкече бир машина же эки машина жүрөт. Мында кечкече миңдеген машина өтөт. Сайыз убагынан бери капиталдык ремонттон өтпөгөн Салихов көчөсү бир чакырым 300 метрди түзүп, асфальттоого 17 миллион сом керектелет. Эки ай мурун башталган жумуш 30% аткарылып, азыр кайра токтоп турат. Үч көчөгө ажыратылган 30 миллион сомдун 5 миллиону гана бөлүнгөндүктөн чакан көчөлөр бүткөрүлгөндүгүн жол тейлөө ишканасы билдирди. Бул жерде себеби Салихов көчөсү объем көп болгондуктан, ал жерде лоток кылыш керек, тротуар кылыш керек, бордюр коюш керек, жумуш көп да, ал үчүн акча керек болуп калды да. 2015 жылы да күзүндө башталган Баткен шаарынын айрым көчөрлөрү суук түшкөн соң токтоп калган эле. Эми акча каражат эле бөлүнсө иш суукка карабай башталып, бир айда бүткөрлөрдүн ишкана жетекчилиги кошумчалады. Эске салсак, аталган жолдордун курулуш ишин тендерден утуп чыккан КСИНТЕР ишканасы алып барууда. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалел уулу, Ынтымак, Баткен облусу.